Анда мен Актаалдан чыккан Дербиш Каназиев агабыздын ырларын аткар берейин. Сау болуңуз. Гүлөр кытуу деген бир жакшы чыгармасы бар. Барып аткар берели. Гүлөр кытуу. Оңуз менен куштук болсун. Э, кат жазсам Гүлөр кытуу атасың ошондой. Ал кезде пластмасса гүлдөрдү алчубуз. Атырдан себилген. Атырдан себип коёюн. Жыттуу атыр себилген. Жанагы ал айнегидиштеги адикалун деген болчу да. Ошондон себип берген. Ал адикалун атыр эмне? Гүлөр кытуу деген чыгарманы аткар берейин, анда катталып окуу. Салабыз ага гүлдү. Азыр-азыр деп бир сааттан кийин ырдап бербейсиң керек. Гүлөр кытуу анда кылабыз. Гүлөр кытабыз сиздерге. Келди.